Мен небере үчүнчү небереси. Үчүнчү небереси болосуз. Энебиздин канча баласы бар? Энемдин бир эле баласы бар. Мен Бир эле атам. баласы бар. Жалгыз уул. Жалгыз уул. Биз кийин жети бир тууганбыз: эки уул, беш кыз. А мен энем менен калганмын кичинекей, ошо атамдар менен, апамдар менен. Энебизди сиз карап атасыз азыр, ушул учурда. Карайм. Канча небере бар, канча чебереси бар? Билбейм, канча небереси бар. Senda to'rtta, bunda to'rtta, sakkizta, to'qqizta, ziyod 10ta, uchta, 13ta, 17ta, 20ta ekan. 20та, э? 20ta nevara. 20та, чебере. Chevara. 20та чебере. Бедананы көрөбүз дешти окшойт. Жакшы. Кайрат Жакшы. аке, сиз издеп атат эле эми. Энебиз азыр 100 канчага чыкты точносы? Точно паспорт боюнча 100гө чыкты. 100гө чыкты. Бул ушу Жалакудук деген Көтөрмө айылыда. Көтөрмө айыл, э? Зыйнаткан энебиз. Зыйнаткан. Сиз кызы болосузбу? Мен небереси. Мындан Небереси чоң болосузбу? небереси. Бул менин неберем. Бул сиздин небереңиз. Мен неберем. Энеме кибере болуп кетет ошондо. Кибере болуп кетет, ооба. Өмүрү узун болсун энебиздин. Айтканыңыз келсин. Азыр мындан кийин бегана болуп кетет да эми. Ооба, ошондой болуп калат, ошондой болуп калат, ошондой болуп калат. Зулайха. Бактылуу болуп, анан чакан болуп, өсүп, мага окшоп жүзгө чыгып, салпайларды кийип, максат муратыңа жетип, чамба болуп, 100гө чыгып. Мен айтканыңыз. Көп жашаң, эне, дагы жашай бергин. Урматтуу көрүүчүлөр, мынакей биз бир Өзбекстандагы энеге келдик. Куттуктаганы. Энебиздин жашы канчага чыгып калды? 100дөн өттү. 100дөн өттүбү? Бул эмне деген айыл бул? Көтөрмө. Көтөрмө деген айылбы? Ушул Андижан районуна карайт. Жалакудук району. Жалакудук районуна карайт. Андижан шаары. Анжан область. Облусу, облус, э? Энебиздин аты ким, энебиздин аты? Жээн ата? Зыйнаткан. Зыйнаткан энебиз. Көп. Беште. Небере беште. Ана, неберенин өзү беште экен. Барыңызга шүкүр. 100 yosh, 1 yosh nevaralari. Өсүп, салпайларды кийгилеп. Амин. Ай, рахмат, рахмат. Man Fatmajon. Кыбырасы барбы, кыбырасы? Кибиреси. Chevarasi. Мынакей Зыйнат энебиз Өзбекстандын ушу Жалакудук деген району, 100 жаштан өтүптүр. Азыр небере, чебере дегендер эми өзүңүздөр көрүп атасыздар, артта ушунчалык өтө көп экен. Ушул бүгүнкү ушул райондун акими мына ушул биздин райондо мына ушундай энебиз бар деп алып келип, мынтип мактанып атат. Сиздин жашыңызга жетели биз дагы, буйрусун. Хаммеге насип кылсын. Баардыгыбыз ошо сиздин жашыңызга жетели. Бүгүн ушу сиздин туулган күнүңүз экен, ошону угуп биз дагы келдик. Рахмат, рахмат, рахмат. Кыргызстандан чоң салам алып келдик, абасын алып келдик сизге. Туулган күнүңүз кут болсун, эне. Дайыма ушундай күйлүү күчтүү жүрө бериңиз, оорубаңыз эч качан. Рахмат. Рахмат, рахмат. Сиздер жоктоп келгениңерге рахмат. Максат муратыңарга жеттиңер. Чамба болосуңар. Дайыма ушинтип той үстүндө жүрө бергиле. Балалуу чакалуу болуп, өнүп өсүп, тойлорду кылып. Тойлордун үстүндө жүрүп. Кудайым һәммәңәргә менин жашымы берсин, 100гө чыгып силер һәм жашагыла. Амин айтпайбыз. Алыңыз келсин. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, биз ушул Зийнаткан эненин токуу жайында турабыз. Мына ушундай Өзбекстанга да келип, бир эненин сүйүнүчүнө ичине болсо дагы баягы иш чара менен келип чагылдырып атабыз.